Иса ушул сөздөрдү айткандан кийин шакирттери менен ал жерден чыгып, Кидрон суусунун наркы өзүнө өттү. Ал жерде бир бак бар эле. Иса шакирттери менен ошол бакка кирди. Анан Иса шакирттери менен Гетсемани деген жерге келип, аларга мен тигил жакка барып сыйынып келгиче ушул жерде отура тургула деди. Ошол жерге келгенден кийин Иса аларга азгырылып кетпеш үчүн сыйынгыла деди. Петрди, Жакыпты, Жаканды ала кетти. Анын тынчы кетип, жаны кыйнала баштады. Иса аларга: "Жаным аябай кыйналып турат. Бул жерде калып, мени менен бирге сергек болгула" деди. Өзү четкерээк барып, жүз төмөндөп жыгылды да мындай деп сыйына баштады: "Эгерде мүмкүн болсо, ушул саат менден кыя өтүп кетсинчи." Анан мындай деп сыйынды: "Ата, сенин колуңдан келбеген нерсе жок. Бул чөйчөктү менден кыя өткөрүп жиберчи. Бирок мен каалагандай эмес, сен каалагандай болсун." Ошондо асмандан бир периште келип, ага күч берди. Кыйналып жатканында ал бүт күчү менен сыйынды. Анын тери кандын тамчысына окшоп жерге таам жатты. Иса сыйынып бүтүп ордунан тургандан кийин шакирттеринин жанына келди. Кайгыга баткан алар уктап калышкан эле. Кайтып келип шакирттеринин уктап жатканын көрдү да Петрге мындай деди: "Жата калса бир саат мени менен бирге сергек болуп тура албадыңарбы? Азгырылып кетпеш үчүн сергек болгула жана сыйынгыла, анткени рух сергек, дене алсыз." Анан четке чыгып дагы сыйынды: "Ата, бул чөйчөктүн менден кыя өтүп кетиши мүмкүн эмес болсо, эгерде мен андан ичишим керек болсо, анда сен каалагандай болсун." Ал кайтып келгенде алардын кайрадан уктап калганын көрдү. Анткени аларды уйку басып жаткан эле. Алар Исага эмне деп жооп беришерин билишкен жок. Нарыраак барып, ошол эле сөздөрдү айтып, 3-чү ирет сыйынды. 3-чү жолу келгенде Иса аларга: "Силер дагы эле уктап эс алып жатасыңарбы? Убакыт сааты келди. Мына адам уулу күнөөкөрлөрдүн колуна салынып берилет. Тургула кетели. Мына мага чыккынчылык кыла турган адам жакын келип калды." Иса ал жерде шакирттери менен тез-тез чогулуп тургандыктан, ага чыккынчылык кылган Жүйүт да ал жерди билчү. Ал бир топ аскерди жана башкы ыйык кызмат кылуучулар менен фарисейлердин кызматчыларын ээрчитип келип калды. Алардын колунда шамана, чырак жана курал бар эле. Иса муну айтып бүтө электе эле 12-нин бири Жүйүт жана кылыч сойыл көтөргөн бир топ адам келип калды. Аларды башкы ыйык кызмат кылуучулар, мыйзам окутуучулар жана аксакалдар жиберишкен эле. Исага чыккынчылык кылуучуларга: "Мен кимди өпсөм, ал ошол. Аны кармап, сактык менен алып кеткиле" деген эле. Жүйүткелер менен Исанын жанына барып: "Устат, устат" деп аны өптү. Иса болсо ага: "Досум, эмне үчүн келдиң?" деди. Өзүнүн эмне күтүп турганын толук билген Иса алардан: "Кимди издеп жүрөсүңөр?" деп сурады. Алар ага: "Назареттик Исаны" деп жооп беришти. Ошондо Иса аларга: "Менмин" деди. Чыккынчы Жүйүт да алар менен турган эле. Иса аларга "Менмин" дегенде алар артка кетенчиктеп жерге жыгылышты. Иса алардан дагы бир жолу: "Кимди издеп жүрөсүңөр?" деп сурады. "Назареттик Исаны" деп жооп беришти алар. Иса аларга: "Менмин деп мен силерге айттым. Эгерде мени издеп жүрсөңөр, буларды кое бергиле. Кете берсин" деди. Анын "Мага бергендериңдин эч кимиси өлгөн жок" деген сөзү аткарылышы үчүн ушундай болду. Ошондо жиберилген адамдар жакын келип аны кармап алышты. Иштин жайын түшүнгөн Исанын жанындагылар: "Теңир кылыч менен чаап салалыбы" дешти. Ошондо Шимон Петр кылычын кынынан сууруп алып, башкы ыйык кызмат кылуучунун кулунун оң кулагын шылый чапты. Кулдун аты Малкос эле. Бирок Иса Петрге: "Кылычыңды кынына сал. Атам берген чөйчөктөн ичпей коймок белем" деди. "Же эмне? Атамдан азыр жардам сурап ала албайт деп ойлойсуңбу? Ал мага 12 түмөндөн көп периштени жиберер." Ушундай болуш керек экендигин билдирген ыйык жазуулар анда кантип аткарылмак? Иса болсо: "Токтоткула, жетишет" деди да кулдун кулагына колун тийгизип, аны айыктырып койду. Анан Иса өзүн кармаганы келген башкы ыйык кызмат кылуучуларга, ибадаткананын күзөт башчыларына жана аксакалдарга: "Каракчыны кармачыдай болуп, мени кармаш үчүн кылыч сойыл алып чыктыңарбы? Күн сайын ибадатканада элди окутуп, силер менен болгонумда мени кармаган жок элеңер. Бирок Кудай сөзү орундалууга тийиш" деди. "Силер менен күн сайын ибадатканада болгонумда мага каршы кол көтөргөн жок элеңер.
Бирок азыр силердин убагыңар караңгылык бийлик кылган убак деди. Миңбашы менен аскерлер жана жүйүт башчыларынын кызматчылары Ыйсаны кармап алып, ошондо шакирттеринин баары Ыйсаны таштап качып кетишти. Жылаңач денесине жабуу жамынган бир жаш жигит Ыйсанын артынан ээрчип бара жатты. Ал жигитти аскерлер кармап алышканда, ал үстүндөгү жабуусун таштай салып, жылаңач бойдон качып кетти. Байлашты да адегенде Аннаска алып барышты. Ал ошол жылы башкы ыйык кызмат кылуучу болуп турган Каяпанын кайнатасы эле. Эл үчүн бир адамдын өлгөнү жакшы деп жүйүт башчыларына кеңеш берген ошол Каяпа эле. Шимон Петр менен дагы бир шакирт Ыйсанын артынан бара жатышты. Ал шакирт башкы ыйык кызмат кылуучунун таанышы болгондуктан анын короосуна Ыйса менен бирге кирди. Петр болсо дарбазанын сыртында калды. Башкы ыйык кызмат кылуучунун таанышы болгон жанагы шакирт сыртка чыгып, дарбазачы Күң менен сүйлөшүп, Петрди да киргизди. Дарбазачы Күң Петрден: "Сен да ушул адамдын шакирттеринен эмессиңби?" деп сурады. Петр ага "Жок" деп жооп берди. Күн суук болгондуктан кулдар менен кызматчылар от жагып алып, отту тегеректеп жылынып турушту. Петр да алардын жанында жылынып турду. Башкы ыйык кызмат кылуучу болсо Ыйсадан шакирттери жана окутуусу жөнүндө сурады. Ыйса ага мындай деп жооп берди: "Мен жүйүттөр ар дайым чогулган жерде, синагогаларда жана ибадатканада элди окутуп жүрдүм. Элге ачык сүйлөдүм, жашыруун сүйлөгөн жокмун. Эмне үчүн менден сурап жатасың? Менин эмне жөнүндө сүйлөп жүргөнүмдү уккандардан сура. Алар менин эмне жөнүндө сүйлөгөнүмдү билишет." Ыйса ушинтип айтканда, ошол жерде турган кызматчылардын бири аны жаакка чаап жиберди да: "Башкы ыйык кызмат кылуучуга да ушинтип жооп бересиңби?" деди. Ошондо Ыйса ага: "Эгерде туура эмес айтсам, туура эмес экенин көрсөт. Эгерде айтканым туура болсо, мени эмнеге уруп жатасың?" деди. Ушундан кийин Анас Ыйсаны байлануу бойдон башкы ыйык кызмат кылуучу Каяпага жиберди. Алар Ыйсаны туткундап алып, башкы ыйык кызмат кылуучунун үйүнө алып барышты. Петр болсо аларды алысыраак жерде ээрчип бара жатты. Ыйсаны туткундагандар аны башкы ыйык кызмат кылуучу Каяпанын алдына алып барышты. Ал жерге башкы ыйык кызмат кылуучулар, аксакалдар чогулушкан эле. Петр аны алыстан ээрчип, башкы ыйык кызмат кылуучунун короосуна чейин келди. Аягы эмне менен бүтөр экен деп ичкери кирип сакчылардын жанында отурду. Алар короонун ортосуна от жагып, отту тегеректеп отурушканда, Петр да алардын арасына барып отурду. Петр ылдыйкы короодо турганда, башкы ыйык кызмат кылуучунун күңдөрүнүн бири келди. Сыртта короодо отурган Петрдин жанына бир күң келип: "Сен да Галилеялык Ыйса менен чогуу жүрбөдүң беле?" деди. Бирок Петр баарынын алдында: "Сен эмнени айтып жатканыңды билбейм" деп таанып койду. Дарбазадан чыкканда аны башка бир күң көрүп, ошол жерде тургандарга: "Бул да Назареттик Ыйса менен чогуу жүргөн болчу" деди. Петр карганып: "Ал адамды тааныбайм" деп дагы таанып койду. Башкы ыйык кызмат кылуучулар менен Синедриондогулардын баары Ыйсага өлүм жазасын өкүм кылуу үчүн жалган күбөлөндүрүү издешти, бирок таба алышкан жок. Анткени көп адамдар ага каршы жалган күбөлөндүрүшсө да, ал күбөлөндүрүүлөр бири-бирине карама каршы эле. Кээ бирөөлөр орундарынан туруп ага каршы мындай деп жалган күбөлөндүрүштү: "Биз анын кол менен салынган бул ибадаткананы бузуп, 3 күндүн ичинде кол менен салынбаган башка ибадаткана тургузам деген укканбыз." Бирок алардын мындай күбөлөндүрүүлөрү да бири-бирине дал келген жок. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучу ортого чыгып Ыйсадан: "Сен эмне такыр жооп бербейсиң? Сага каршы булар эмне деп күбөлөндүрүп жатышат?" деп сурады. Ыйса үндөгөн жок. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучага: "Тирүү Кудайдын алдында айт, Теңирдин уулу Машаяк сенсиңби?" деди. Ыйса ага: "Өзүң айтып турасың. Бирок мен айтып коеюн. Адам уулунун кудуреттүү Кудайдын оң жагында отурганын жана асмандагы булут үстүндө келе жатканын көрөсүңөр" деди. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучу өзүнүн кийимин айырып жиберип мындай деди: "Бул Кудайга акарат келтирип жатат. Бизге дагы кандай күбөлөр керек? Мына, анын Кудайга акарат келтиргенин азыр өзүңөр уктуңар. Буга эмне дейсиңер? Алар өлүм жазасына татыктуу" деп жооп беришти. Ыйсаны кармап келген адамдар аны шылдыңдап сабашты. Ошондо анын бетине түкүрүштү, сабашты. Кээ бирөөлөр жаакка чаап: "Кана, пайгамбарчылык кылчы, Машаяк, сени ким урду?" дешти. Алар аны дагы көптөгөн жаман сөздөр менен тилдешти.
1 saatтай убакыт өткөндөн кийин дагы бир адам чын эле бул да аны менен жүрчү, анткени бул галилеялык деп көшөрө далилдей баштады. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучунун кулдарынын бири Петр кулагын сылый чапкан кулдун тууганы «Мен сени бактан, анын жанынан көргөндөй болуп жатам» деди. Петр болсо аябай карганып, «Силер айтып жаткан адамды мен тааныбайм» деди. Петр дагы таанып койду.